Бишкек шаарынын коменданты географияны мыкты билген үйсүз адамга жардам берүүнү чечти. Буга чейин социалдык тармактарда географияны мыкты билген адам тууралуу видео тараган. Аталган видео социалдык тармактарда кеңири тарап, кызуу талкууга алынган. Китай. Китай? Да. Крупнейший город Шанхай, столица Пекин. Будапешт. Город Гуанчжоу, Гонгон, Гонконг, Харбин. Бангладеш. Это 6-й мире. Столица Дака. Британия. Как? Британия. Көпчүлүк интернет колдонуучулар аталган киши айрым аткаминерлерге караганда так жана туура сүйлөрүн баса белгилешкен. Ал эми айрым колдонуучулар сел-саяк билгенчелик мамлекеттердин борбор шаарларын билбей тургандыгын моюнга алышкан. Бүгүн Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына ал дагы мектепке окуп жүргөн мезгилде география сабагынан өтө кызыккандыгын жазды. Ошондой эле ал ошол адамдардын сүрөтүн жарыялап, ага жардам бергиси келип жаткандарды кошумчалаган. Ал интернет колдонуучулардын видеого адам кайсыл жакта жүргөндүгү тууралуу билдирүү таштап коюуну суранган. Видеодогу адамдын аты Кайрат экени, ал кичинекей кезинен географияга кызыкканы жана ал кант шаарында жүргөндүгү тууралуу маалыматты таркаган. Ак көңүлдүгүнө баа бердим. Географиянын мыкты билген интернет жылдызы менен Бишкек шаарынын коменданты жолугушту. Географияны мыкты билгендиги менен интернет жылдызына айланган Кайрат мырзага Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев жолукту. Бул тууралуу комендант билдирүү жасады. Айтымында шаар тургундарынын ыкчам жардамы менен Кайрат мырзага жолугууга мүмкүн болду. Алгач сиздердин колдооңуздарга ыраазычылык билдирем. Ушул оор күндөрдө бири-бирибизге жардам көрсөтүп туралы. Кайрат мырзанын ак көңүлдүгүнө жана мээримдүүлүгүнө баа берди. Себеби берилген азык-түлүктөрдү биринчи кезекте жакындарына алып барып, муктаж болгондор менен бөлүшөөрүн айтты. Кызматкерлер тарабынан Кайрат мырзага суранган дарекке жеткирилди. Аты жөнүн тастыктоочу документтерин алууга жардам беребиз деп жазылат билдирүүдө. Комендант Алмазбек Орозалиев өзүнүн мындан бир нече саат мурда социалдык тармактардын баракчасына ал дагы мектепте окуп жүргөн мезгилде география сабагынан өтө кызыкканын жазды. Ошондой эле ал ошол адамдын сүрөтүн жарыялап, ага жардам бергиси келип жаткандыгын кошумчалады. А как тебя зовут, брат? Кайрат меня зовут. Сам с Люксембурга, да, будешь? Да, я здешний. Это моя. Но я здесь 30 лет не жил. Ну все, спасибо тебе. Спасибо тебе огромное. Моя А как родина. попал в такую ситуацию? А ты что, учителем был или что? Или как ты географию изучал? Я не достиг учителя. Просто сам изучал, да? Да. Нравилось? Ну, вот, допустим, 5 городов, да, ты можешь любой страны назвать? Я могу 20 сказать. Любой страны городов, да? Крупный город. Россия, крупное государство. Канада, Германия, Япония. Ну, давай. Я тебе сразу 20 городов расскажу.